Assalamu alaikum. Maşına keç kanalın görüşçüleri, cana cazılıçları. Kutman günü üzdür menen. Manday avrayı dağı bugün jakşınakay olup gün çıkıp tırat. Ötü ödüle ısık emez. 30 gradustun tegereginde. Bugün 13. sentyabr 2020 yıl. Apta günge jekşembi. Adatta adayla biz öz көрсөтүлөрүбүздү Ош шаарындагы Жапалак Уно базарынан сиздерге тартууламакчыбыз. Жаңыдан көрүп аткан көрүүчүлөргө айта кетейин. Биздин видеолор бир нече бөлүктөрдөн турат. Эгер ушул видеодо таппасаңыз, өзү издеп аткан унаңызды биздин YouTube баракчабызга кирип, расмий баракчабызга видео деген пунктту басып туруп, өзүңүзгө баягы издеп аткан кызык болгон модельдеги маркадагы уналарды көрүп алсаңыздар болот. Мен мүмкүн болушунча немец, корей, жүк ташуучу, Nexia, япон орус унааларын өзүнчө ушундай тема кылып бөлөк кылып чыгарабыз. Арзан орто баадагы темадагы жол жээгиндеги ушундай темадагы видеолорубуз чыгат. Ар бир видеобузду үзбөстөн акырына чейин көрүңүздөр. Арасынан ушул издеп аткан автоунаңыздарды табылып алышы мүмкүн. Жана ошо менен кошумча класс басып комментарий калтырганды дагы унутпаңыздар. Бул биздин каналыбыздын өнүгүүсүнө чоң түрткү берет. А сиздерге өтө деле кыйынчылык туудурбайт деп ойлойм. Көпчүлүгүңүздөргө маалым болуп калганда, биринчи алгачкы эле видеобуз бул ушул көрүп турганыңыздардай сол каптал жанында Матиз, Лео Матиз автоунаалары болот. Ошолору тартып, азыр сиздерге негизги маалыматтарды алып, билдиргенче кетемин. Эми бардыгын тартканга мүмкүнчүлүк жок, арасынан маалымат алып кетебиз. Салам алейкум. Канча деп атасыз? 235 миң сом. Матиз 3, Корея, туманниктер бар. 2008 жылы чыгарылган. Телефон номери ээсинин. Коробка механика. Салонду көрсөтүп коёлу. Кондиционер бар, айдоочуда коопсуздук жазуу бар, алдыңкы айнектери электро көтөргүчтү. Пробег канча болуп калды беле? 170 миң километр. Матиз 3 Европа. Дөңгөлөктөрү мындай жайкы, протекторлору жакшы. 2007 жылы чыгарылган, эсин байланыш номер 555 20 27 80. Коробка механика. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар, кондиционер бар. Комплектациясы гидравлика ABS деле болуш керек, а? ABS болуш керек. Баасы 230 беле? 230 миң сом деп атат. Матиз 3, Корея. Туманниктер бар. Кореялар көбүнчө мындай ДО эмблемасында чыгат. Коробка автомат 2008 жылы чыгарылган. Баасы 265 миң сом. Аркасында 3 парктроник датчиги бар. Заводской. Ветровиктер, рейлинг. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтөү, отургучтары Кореяда, Европадан айырмасы мындай кожа бар, көк боз комбинированный подлокотник бар. Жана бул жакта да мындай аудио разъемдору дагы бар. Подогрев сидений дагы бар экен, айдоочу да болот. Алдыңкы жүргүнчү да эмес, могу жерде жайгашкан, анда көрсөтүп коеюн. Жаңадан билип аткан көрүүчүлөрүбүзгө. Пробег канча болуп калды? 157 миң километр. Матиз 2, спрайт түстөгү, Корея, туманниктер бар.
коробка автомат 2003 жылы чыгарылган, эсим байланыш номер 551 40 66 67. Жана дагы бир өзгөчөлүгү мындай люк дагы бар экен. Bu BES'te okşayt da, BES komplektasyada. 4 aynektan elektro götörgüştü. Oturguştarı bundan da kızı sarı koja. Yemi taza koja de öyle bizim keyirki görçülürüz ne bulup aldı. Bu Eko C bayağında iskusunlu kojalardan bulup et. Kondisyoner bar, haydoçuda airbag bar, probegi 254 min kilometre de görsete otat. Havalı dele, jakşile. Bağısı 190 min som. Cana дагы кошумча мындай хром пароктор, защитный пароктор коюлган экен. Урматтуу көрүүчүлөр, биз дагы биздин канал эксклюзивдүү Honda Accord 2006 жылы чыгарылган унааны ойнотуп жатат. Ошону менен кошумча телевизорлор, чоң экрандагы телефондор, Redmi 9 Note эң акыркы азыр актуалдуу тема телефондордон жана 5000 сом акчалай байгелер ойнотулуп жатат. Оюндун шартын, эрежелерин биз атайын видеолорду чыгарганбыз жана биздин YouTube баракчабызга кирип туруп эле түз эфир деген темадагы видеолорубузда көрсөңүздөр, ошол жакта да биз кеңири маалыматтар бергенбиз. Жана эгер өзүңүздөргө дагы кызыктуу суроолор пайда болсо, эгер катышам деп туруп уже ниеттенсеңиздер, ошол белгиленген жогоруда ошол көрсөтүлгөн номерге чалып билдирүү калтырыңыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, чалбай голосовойбу же жазуу түрүндө ошол жигит кийин колу бошогондон кийин өзүңүзгө түзмө түз чыгып толук маалыматты сизге берет. Моу Матиз үчкө кайрылды эле анда. Европа окшойт, а? 2008 жылы чыгарылган, коробка механика, телефон номерлери Кореяда атат, бирок азыр көрөбүз. Корея экен, ооба, Корея. 4 партроник датчиги, жакшы, канчалык партроник көп болсо ошончолук мындай сигналды жакшы берип, четкийирак болот. Дөңгөлөктөрү мындай жайкы, протекторлору жакшы жана мындай подхром экен. Жылтырап жакшынакай көрүнөт. Бунда дагы люк бар. 4 айнектен электро көтөргүчтү. Airbag айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө бар. Климат контролдо мындай электронный, жакшы. Подогрев сидений жок. Пробег канча болуп калган? 160 000 километр. Баасын канча деп атасың? 180 000 бе? 280 миң. 180 миң болсо өзүм эле алып коеюн деп аткан элем. 280 миң сом деп атат. Бирок бул машина жакшы. Матиз 3 Корея. Айымдарга жагымдуу кызыл түстө. Туманниктер бар. Дөңгөлөктөрү 4-4 тең, ушу кышкы протекторлору жакшы. Коробка автомат 2008 жылы чыгарылган. Эсим байланыш номерлерин ушу, эгер жетишпесеңиздер паузага да басып шашылбай жакшы терип алсаңыздар болот. Салонда бир кыскача көрсөтүп коеюн. Алдыңкы айнектер электро көтөргүчтүү, отургучтары кызыл кара комбинированный кожада, кондиционер бар. Пробег канча болуп калды? Подогрев сидений дагы айдоочуда бар. 117 358 км көрсөтүп атат. Так айтканыбызда баасы 260 000 260 000 сом деп атат. Азыр бул капталынан дагы көрсөтүп коеюн. Матиз 2 Корея, туманниктер бар. 2005 жылы чыгарылган, коробка автомат, эсин байланыш номери 776 36 90 36. 160 000 сом деп атат. Так, пробегинде көрүп болду, 237 000 километр көрсөтүп атат. Матиз 2 Өзбекстан, туманниктер бар, гидравлика бар,
2007 жылы чыгарылган, ээсинин байланыш номерлери. Алдын кайнектер электро көтөргүчтө кондиционер жок. Пробегин дагы көрүпкө кетели 141 000 километр көрсөтүп атат. Дөңгөлөктөрү кышкы, баасы 140 000 дедик. Matiz, Chevrolet Matiz 3 Европа. Газ жабдыгы дагы коюлган, ошол газ системаларынын патрубкалары. Так. Бул жанында ооба машина кейжи. Так, моо маалымат кагазын көрсөтөйүн. 2008 жылы чыгарылган коробка механика, моо эсинин байланыш номери. 230 000 сом деп атасыңар, а? 230 000 сом деп атышат. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар, кондиционер жок, отургучтары мындай ткань материал. АБС бар дейт эс. Матиз 2 Корея спрайт түстө, туманниктер бар. 2004 жылы чыгарылган, эсин байланыш номери 593-47-48. Баасы 155 000 сомдо атат. Мен 90% гана айтылыш гана баасын айта кетем. Кээ бир киле сатуучулар өздөрү боло турган баасын айтып калса, ошондой боло турган баасы деп дагы тастап айта кетебиз. 176 140 км көрсөтүп атат пробеги. Себеби боло турган баасын көбүнчө сураганда неме ошол сатып алуучу менен өзүбүз дагы келишип алабыз деп ушундай жоопту кайтарышат. Ошондой эле 90%. Ошон үчүн көбүнчө ушундай айтып эле кетемин. Салам алейкум. Канча деп атасыңар? 135 000. Матиз 2 Корея, туманниктер бар. 2002 жылы чыгарылган, ээсинин байланыш номери 738-15-01. Кореяларда комплектация жакшы эле болот. Алдын кайнектер электро көтөргүчтө, кондиционер бар, пробеги 252 554 км көрсөтүп атат одометринде жана гидравликада болот буларда. 175 000 сом. Матиз 2 Корея. Туманниктер бар, дөңгөлөктөрү жакшы, протекторлору мындай жайкы. 2005 жылы чыгарылган, ээсинин байланыш номерлери, коробка автомат. Отургучтары не, кожабы? Же материалы? Материалы экен, а? Пробеги 144 000 км көрсөтүп атат. Матиз 2. Так, Өзбекстан, а? Өзбекстан. 2006 жылы чыгарылган, коробка механика, мо телефон номери 150 000 сом деп атат. Айтылыш баасы. Электро көтөргүч, алдыңкы айнектери, кондиционер жок, гидравлика барбы? Гидравлика бар. Орточо комплектацияда, пробеги 131 000 км көрсөтүп атат. Баа коюштуу бүгүн. Канча болду? 120. 120га бербептир мына ээси. Матиз 2 Өзбекстан. 2010 жылы чыгарылган, ээсинин байланыш номерлери. Пробеги 233 000 км көрсөтүп атат. Баасы 140 000 сом деп атат айтылыш баасы. Бул капталынан дагы көрсөтүп койлу. Урматтуу көрүүчүлөр, Матиз 1ди атайын издеп мындай таап көрсөткөнү аракет кылып атам. Себеби мында катар катар эле жайгашып көп чыкпай атат.
1998 жылы чыгарылган, эсин байланыш номерин бирөөсүндө 32 түрдө айта кетейин. 556-00-3208. Баасы 120 000 сом деп атат. Рулу алмашкан экен, а? Матиз 2-ге. Матиз 1. Bir 1998 yılı çıkarılgan, esim baylanış nömer 222 40 07 90. Aytılış bası 85 000 som. Salonu aldın kaynakları elektro götörgüçte olot, kondisyoner bar, probeği 204 000 kilometre görsöt otat. Gidravlika da bolot bulardı. Bağılıştı mı? 70'ke mi? 70'ke vermedin. Kişine koşsa beri üret hem şu kadar enterlep. Eğer kızıksanızlar esimden baylanışınızda. Matiz 2 Özbekistan 2008 yılı çıkarılgan esim baylanış nömeri 770-40-07-07. Баасы 140 000 сом. 4 дөңгөлөктөн кышкы протекторлары ушундай. Абалда жакшы. Алдын кайнектер электро көтөргүчтө, кондиционер жок, гидравлика барбы? Гидравлика бар экен. Пробеги, комплектациясы орточо. Пробеги 152 693 км көрсөтөт.